Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, биз бүгүн Кочкор районундагы Манас таануу таймашын, Көкөбай Мамбеталиев атындагы кыргызга ополтоо салым кошкон атабыздын ысымын алып жүргөн, билимбөрдөгү орду чоң, зор, тарых беттеринде алтын тамга менен жазылган атабыздын ысымын алып жүргөн мектепте Манас таануу таймашы өттү райондук деңгээлде. Бүгүнкү таймашка ошол Көкөбай Мамбеталиев атабыздын уулу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, эл агартуунун отличниги, бир катар мамлекеттик сыйлыктардын ээси, журттун кадырлуу аксакалы Мукан атабызда сөз кезеги болсун. Ата, айтсаңыз, бүгүнкү ушул Кочкор райондук Манас таануу таймашына өзүңүз күбө болдуңуз. Буга чейин көрдүңүз беле? Манас таануу таймашы сизге кандай багытта жакты? Жалпы эле ушул таймаш тууралуу пикириңизди, каалооңузду угуп кетсек. Бүгүн Манас таануу таймашына келип катышып атам. Мурун мындай катышкан эмесмин. Бүгүн катышып отуруп, Манас таануудан мен да чоң сабак алдым. Анткени мына ушул Манасты билсек, Манасты эмессек, бул кыргыздын салты, үрп адаты, кыргыздын басып өткөн жолу, баардыгы Манас атабызда камтылган. Мына ошол камтуу менен балдарды келечекке бир ыймандуу, жакшы балдарды тарбиялоодо мына бүгүнкү Манас таануу сабагы мага эң кубанычты алып келди, кызыгууну алып келди. Ушул ишти мындан ары улантып, өркүндөтүшүңүздөр керек экен. Себеп дегенде, бул бир эле бала эмес, бул мектеп Манасты бүт окуучуларга окутуш керек. Бүгүн китеп окуп, Манасты тааныган бала эртең биздин мыкты келечегибиз болот. Себеп дегенде, эртең ошол кыргыздын бүт салтын билген, билимдүү, илимдүү, мамлекеттин өнүгүшүнө чоң салым кошо турган инсандарды тарбиялайбыз. Ушул ишиңер ийгиликтүү болсун, өркүндөсүн, өссүн, чоң сыймык экен.